Саламатсыңарбы балдар? Биз бүгүн эң ыйык кыргыздын тамагын жасайбыз. 5 бармак. 5 бармак 3 эттен жасалат. Койдун этинен, уйдун этинен, анан жылкынын этинен. Биз бүгүн 5 бармакты уйдун этинен жасайбыз. 5 бармак жасаш үчүн эт керек, уун керек, камыр жасаганга. Камырга жумуртка кошобуз, анан чык жасалат. Эң биринчи этти сууга салабыз. Эми балдар эт пышканча камыр жасайбыз. Камыр жасаш үчүн жумуртка керек. Унга жумуртка чагабыз. Андан кийин тузду суу кошобуз. Суу азмас, жылуу болуш керек. Мына балдар, кесмеге камыр даяр болду. Азыр ошол камырды биз жаябыз. Бир аз камырды жукартыш керек. Камырды жайган үчүн бизге бөлүк керек. Деп эми жайып баштайбыз. Мынтип жайсак, камыр жукарат. Канчалык жука болсо, ошончолук кесмеңе жакшы болот. Мына балдар, камыр эми даяр болду. Эми бул камырды кесебиз. Анын үчүн камырды бүктөп алыш керек. Эми камырды тактайга коюп кесебиз. Аз-аздан кесип, камырды силкип туруш керек. Мына балдар, кесмебиз даяр болду. Мондай камыр, колго жасаган камыр дамдуу болот. Камырды жасаганча этибиз бышып калды. Этти чыгарып, азыр турайбыз. Канчалык эт майда болсо, ошончолук 5 бармак таттуу болот. Мынтип жумушак жерин турайбыз. Устукандарды улуу кишилерге тартабыз. Эми балдар, этибиз даяр болду. 5 бармак дамдуураак болуш үчүн чык бышырабыз. Ал үчүн пияз керек, анан кызыл мурч керек. Пиязды дагы майдалап кесиш керек.
Эми пиязды бир чөйрөккө салабыз. Анан шорпо кошуп кайнатабыз. Эми пиязга сорпо кошобуз. Сорпо кошуп кайнатабыз. Эми балдар, кайнап аткан сорпого кесмени салабыз. Аны 2-3 мүнөт кайнатабыз. Жабышпаш үчүн ажыратабыз. Бат бышкан үчүн капкагын жаап коебуз. 2-3 мүнөт кайнатабыз. Мына балдар, камырыбыз даяр болду. Кесмени чыгарабыз. Кесмебиз бышканча чыгыбыз да даяр болду. Эми даяр кесмеге эт кошобуз. Беш бармагыбыз дамдыраак болуш үчүн жанакы бышырылган чыгыбызды кошобуз. Эми бардыгын аралаштырабыз. Мына балдар, беш бармагыбыз даяр болду. Тамагыңар дамдуу болсун.